дооронбек Садырбай бір убакта ыйлап айтқан, эй мұрдыңа бок сүйкөлгөн қырғызым, дагы сен көрө турган күнүң көп экен деген Неге эмнеге айткан ошону билесиңерби ошол убакта баяман атылып атканда айткан тынчычбек акматбаев атылып аткандн айтқан. Жа, ыргал деген эме бар ошонун бір тууган иниси депутат болуп турганда ошондо ошолор атылып аткан айткан бакиевдин убагында менмин деген мыктылар өлүп кеткен чынбы же калппы Я, ошол убакта парламентте спикер болуп турган теке ошол жакта парламентте жүргөн ошо мадумаровдор эмнеге силер чындыкты чыркырып айткан жоксуңар ошол убакта мне тилиңерди жутуп алдыңарбы 10 жылдан бери элдин баарын суугарып туруп не, президент боло алабыз деп ойлоп атасыңарбы силер Я, мен саясатчы эмесмин силерчелик мен элди алдабайм билесиңерби саясатчы деп айтканды билесиңерби садыр байкенин силерден бир айырмасы бар садыр байке саясатчы эмес садыр лидер силер саясатчыңар миң адамды алдагансыңар билесиңер бир адамды алдаган алдамчы деп коет эки адамды алдаган африкаде үчүнчү адам алдаган бул саясатчы миң адамды алдаган саясатчы деп коет силер ошол саясатчыңарар өзүбүздү саясатчыбыз деп төшүңөрдү кагып жүргөнү мен силер уурусуңар мына силерге чындык мен дагы факты менен могу бүттүгүн монтип барак менен монтип бүттүгүн кол коюлгандардын баарын коюп берем ошону каалап атсаңар оозуңарды жапкыла бир садыр байкеге силер кыйын болуп садыр байкеге монтип эметпегиле садыр байкенин аркасында мага окшогон күчтүү духу күчтүү руху күчтүү мага окшогон миң миң кыргыз бар миң миң алты миллион адам бар ушуну бир билгиле садырбайкени биз колдоп алабыз хоч не хочешь садыр болот билип алгыла садырбайке болгондон кийин дагы мен ал жерге сага алып барып монтип бирдеке сурабайм менде совесть деген бар менде бет деген бар менде могул бетим меники мындай катуу эмес кайыш эмес бетим пакет мен меники менин бетим жумшак көрүп атасыңарбы мына Көріп көрүп ма? Мерде жазып отқан шүмшүктөр фейктерге айтып атам мен сілердің оокатыңарды деп семірген емеспін. аллах берген бұны. аллах берген нерсеге аллах берген бір. мындай дене мүшеге тийишсеңер аллах тала силердин жазаңарды берет түшүнүп атасыңарбы элим түшүнгүлө туура кабыл алгыла туура кабыл алгыла кандай бир кадамдар болуп кетпесин баарына туралы кандай бир кадамдар болуп кетсин алтысы күнү ушундай турдукпу ошондой туралы садыр байкеден баарын башкасын силер ууру деп эсептеп койгула ар кимдин кланын деп эсептеп койгула туурабы мына элим чындык бул жакта жатат менде дагы көп айтыла турган сөздөр бар көп мени колдогула мени коргогула мен силерге толтура нерсени ачып берем бужерден мен жана эме кухня десять деп коюп анан девять бирөөнү айтып туруп анан девятьин мен калтырып коюп анан кийин кийин кылам анан иммунитет болуп атат мындай тигиндей дебейм менде эч убакытта менде должность жок менде эч убакытта менде мындай күч жок менде карапайым калк бар менин аркамда карапайым чортаман уй жайган кой жайган кыргыз үчүн күйгөн көкүрөгү таза мыкты инсандар бар если мага кошулам десеңер элим патриоттор кошулам десеңер келгиле эшик ачык мен чоң азатка окшоп партия ачып албайм түшүнүп атасыңарбы партия ачы албайм мага партия кереги жок мына партия бизди эмнеге бөлүп чыкты булардын эмеси болгон кезде ошол убакытта партия ачпай одномандатныйды көтөрүп чыкпайт беле кыйын болсо кыргыз элим аң сезимди көтөрөлү кыргыз элим ой пикирди көтөрөлү кече жакында бактыбек калмаматов айтты кыргыздардын деди да эмеси мындай али ә, деңгээли өсө элек дейт өздөрү аябай акылдуу экен буларчы бизди ушундай малга теңеп койбодубу тиякта бирөө болсо жүрөт эме мойдун болсо мадумаров эмне деп атат айтайынбы садырды только сабатсыздар эме кылат деди колдойт деди мен сабатсыз болсом ушу эфирге чыгып духумду рухымды полный бүттүүн моу жүзүмдү көргөзүп чыкмак белем айла жоқ чыгып ба айла жоқ баарыңар сатылып кеткен күріп, үшін чыгып ба активистер баарыңар сатылып кеттіңдер ғо? ғой аттарын дагы аз атабайм азыр дагы жанында жүргөндөр бар да ушу ушул жерде жүргөндөр эле ошо алардын аттарын азыр атабайм кийин атайм аларды сатылып кеткен бирөө ожакта бир машина берип атат экен тиги партия ошол жакка өтөбүз буга өтөбүз дегениңерди токтоткула силердин машинаңарды эфирди бөлүшүп коюңуздар таратыңыздар лайк басыңыздар силердин ошол партиядан берген машинаңарды алар силерди өмүр бою бакпайт ал темир бир акчасы болсо кагаз бир сууга түшсө эзилип калат туурабы же туура эмеспи ошон үчүн садыр байкени колдогула акчага сатылбагыла долларга еврого сатылбагыла мурда сокеңди жанында жүргөн бизнесмендер жанында жүргөн адамдар кайра кайра кирип чыгып аткандар сокеңди айгак күнгө теңебей атпадыңар беле эмнеге бүгүн жамандап чыгып калдыңар уят болсун айтайын ба силер мен силерге айтып қояйын Сілер бизнес қылып жүрсөңөр мен де да бизнесте жүрген адаммын Бір қанша жылдан бері бизнесте жүрген адаммын таза адаммын ушул уақытқа чейин бір да жолу кредит алған емеспін аллах көріп турат аллах күбө айтайын ба сто процент айта мен таныған білгендер бар менің ошо жақсылық қылған эмелерим бар қырғызстан бойынша бир жарым бар тааныштарым бар мына жардам берген эмелер ошолордун полный бүттүгү 30дан 30 40 отуздан 50 элүүдөн кол топтойбуз деп атат садыр байкени шайлап деп атат бир колдон шайлап шайла берет буйруса. Буйруса шайлап берет аллахым өзү колдойт күнү түнү намаз окуганда ар бир мусулмандын нэмеси жүрөгү ушул садыр келип садыр байке кыргызстанды өнүктүрсүн деген ой, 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 ой максат менен жүрөбүз корккула аллахтан корккула аллахтан силер коркпосоңор силерди бат эле тарбиялап коет бат эле таразалап коет баягы ар қорқытып коркутуп үркүткөнүңөрдү токтоткула токтотпойсуңарбы қалай калк көріп атасыңар каны қайнап тұрады барыңарды бірден асып коет асып коет ошол жерге барып барып могу аянтқа асып коет кечеэ жакында мадумаровду кармап туруп өпкөсүн үзіп коеюн деген кезде ошо өлтүрүп коебуз деди ошол жерден арачалап қалғанбыз раса кылыптыр деп ошол жерде азыр ошонды кое бербей койбой деп атат эй кандидаттар көзүңөрдү ачкылачы силерди бар барго тепкилейбиз деген немелер бар айтайым күштер бар Елдің қаны қайнап турат кандидаттардын барын сабайбыз деп